Кыргызстанда жасалма демалдыруучу аппараттар жетишпей жатат. Бүгүнкү күндө мындай аппараттан 220, ал эми кычкылтек концентратынан 2003 жетишсиз болуп жаткандыктан чет өлкөлөрдөн жардам суралды. Бүгүнкү күндө 473 ИВЛ болгон. Акыркы вакытта эл аралык уюмдардан биз 20 ИВЛ алдык. Мына азыр бүгүнкү күндө 493 ИВЛ республика боюнча бар. А кислородный концентратор боло турган болсо, бүгүнкү күндө 610 кислородный концентратор бар. Биз 109 кислородный концентраторду кошумча алдык. Бирок муктаждыкты айтып кете турган болсоң, ИВЛ'де 220 муктаждык болуп атат мына. Дагы а кислородный концентраторда 2003 кошумча муктаждык болуп атат. Бул боюнча иштер жүрүп атат. Кудай буйурса мына бүгүн дагы биз мүмкүн болсо мына Россиядан күтүп атабыз. Андан тышкары мына 3-чү июлда Кудай буйурса Кытайдан келет. Анан кийин Турция менен сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Медициналык аппараттар гана эмес, коронавирусту аныктоочу тесттердин тартыштыгы жаралды. Ош шаарында COVID-19 вирусун аныктоочу пробиркалар жетишсиз. Учурда 1500дөй анализ тоңдурулуп турат. Мэрия маалыматында маселени чечүү үстүндө иштеп жатышат. Ал эми башкы санитардык врач реактивдер такыр эле түгөнүп калган эмес. Болгону оор абалдагылар үчүн гана иштетилип жатат деп билдирди. Азыркы убакта бизде 500'ге жакын Эпендорф пробиркабыз бар запаста. Ошону биз карап туруп жасап атабыз. Ошол азмаз тартыштык болуп турат. Бүгүнкү убакта Кыргызстан боюнча жок, Өзбекстан менен дагы сүйлөшүүлөр болуп атат. Өзбекстанда Европадан алат экен. Биз ошо Европага заказ бергенбиз. Ошол пробирканын азмаз тартыштыгына байланыштуу гана биз 2-чи, 3-чү, 4-чү контакттардын анализ албай турабыз. Бирок абалы оор болуп калган же болбосо клиникасы бар, гриппке окшоп ооруп жанагындай болуп тургандардыкын жасап жатабыз. Ошто лабораториялык жабдыктар жетишсиз болуп жатса, чүйдө эскирген тез жардам унаалары көйгөй жараткан. Мындай тасма социалдык тармактарга тараган, аргасыздан дарыгерлер тез жардам унаасын түртүп, бейтапка жетпей орто жолдо калышканын көрүүгө болот. Медициналык аппараттардын жана оорундуктардын жетишсиздиги ооруканалардын алдында кезек күтүп өлгөн бейтаптардын да санын өстүрүүдө. Социалдык тармактарга тараган бул видеодо автоунаада каза болгон адамдын жакындары ыйлап жатканын көрүүгө болот. Кырдаал курчуп, кыргыз медицинасы алсырай баштаганын мезгил айгинелеп жатат. Демек жарандар ар ким өзүнө сак болуусу кажет. Антисептик, беткап сыяктуу коргонуучу каражаттарды күнүмдүк жашообуздун бир бөлүгү катары колдонуучу учур келди. Мэрим Алмазбек кызы Мирзат Нууманов, 7-канал, Ош.